Салам, мен атым Сайқал, жана сценарий дүйнөсүнө кош келиңиз. Учурда биз абдан кызыктуу дүйнөдө жашап жүрөбүз. Күндө жаңы бир технологиялар келип турат. Социалдык тармактар менен абдан катуу колдонобуз, достор менен баарлашабыз. Азыркы пандемия учурунда биз жада калса сабакты онлайн өтүп калдык. Кичинекей наристе биринчи класста окуган балдар WhatsAppта сабак окуп турушат. Башка эле доордо жашагандай болуп атабыз. Ошол доордо кантип жашаш керек, буларды кантип колдонуш керек, ошону үйрөнүп билиш керек. Ошон үчүн биз ушул курсту ачтык жана силерге баарын талдап айтып беребиз. Ошондо технологиялар кандай ылдамдыкта өзгөрүп турат. Мисалы, 20-чы кылымда көбүнчө учак, автомобиль, телефон, электроэнергиялар пайда болгон. Самолетко 50 миллион жүргүнчү топтош үчүн 64 жыл өткөн. Автомобилге ошончо эле адам топтош үчүн 62 жыл. Телефон 50 жыл, электроэнергия 46 жыл. Бул бир адамдын жашоосу деп эсептесек болот. 20-чы кылымда интернет келгенде болгону 50 миллион колдонуучу топтош үчүн 7 гана жыл өткөн. 7 жыл. Ошол эле социалдык тармакты алып көрөлү. Мисалы, Facebook. Facebook'а 50 миллион колдонуучу топтоо үчүн 3-4 жыл эле өткөн. Мен да жакшы көргөн Instagram, силер да жакшы көргөн Instagram'га 50 миллион колдонуучу топтоо үчүн болгону 2 жыл. Ал эми Pokemon Go оюну болгону 19 күндө 50 миллион оюнчу чогултуп алган. Салыштырсак, өткөн кылымдагы технологиялар менен бүгүнкү күндө технологиялар 160 эсе ылдамыраак өзгөрүп турат. Ар бир күнү жаңы нерсе келип турат. Бүгүнкү күндө көп нерселер санариптештирилген. Жада калса акча. Мурда биз акчаны накталай берсек, бүгүнкү күндө кызматтарды, тамак алганда, кийим сатып алганда биз акчаны жөнөкөй эле мындай жиберип коебуз карточкадан. Бул деген накталай акча эмес, бул деген цифра түрүндө электрондук акча болуп калды. Акча сыяктуу көптөгөн кызматтар санариптештирилип калган. Мисалы, презентациялар, документтер, жеке информация, мамлекеттик кызматтар, тамак аш жеткизүү жана башка. Бул деген мезгилдин талабы. Ал эми замандан артта калбаш үчүн ушул куралдарды колдонуп билүү керек. Мисалы, жумушка орношуу үчүн биз резюмебизди электрондук түрдө жибериш керекпиз. Ал резюмеде компьютерди колдонуп билүүнү белгилеш керек. Бул мезгилдин талабы. Ошол эле жумуш азыркы күндө онлайн түрүндө болуп калды. Демек, санариптештирүү көндүмдөрдү биз үйрөнүшүбүз керек. Бул курста биз санарип сабаттуулук жөнүндө, интернет менен иштөө, онлайн байланышуу, жолугушуу жана интернеттеги коопсуздук жөнүндө сүйлөшөбүз. Келгиле сүйлөшүп алалык. Биз силерге теория беребиз, маалымат беребиз. Силер болсо жөн гана машыгуу, тырышчаактык жана убакытыңарды бөлүп бересиңер. Ошондо баары зыңк болот.